Hi guys, how are you doing? Today we're going to talk about my English course. Кандайсыздар? Сиздер менен мен, Айназик Болотова, жана мен бүгүн онлайн англис тили курсу тууралуу айтамын. Биз бир айлык онлайн англис тили курсуна продажа ачканбыз. Ал эми 1-апрель күнү бизде уже жабылат бул курс. Кыргызстан сааты боюнча 22:30да бизде уже башталат. Мына ошого чейин жазылып успеть этсеңиздер болот. Телефон номери экранда болот, ошол жака жазып, «Мен сиздин онлайн англис тили курсуңузга жазылайын дедим эле» деп төлөмдү жасап, сразу катталсаңыздар болот. Ооба, мен менен бир ай бою англис тилин үйрөнөсүздөр, өзүм үйрөтөмүн, прям нолдон баштап, андан кийин тамгалардан баштап, цифралардан баштап үйрөнөсүздөр. Биринчисинде прям it is capital, it is A is capital and vowel, B is small and consonant. Ушул сыяктуу сөздөрдөн баштайсыздар. Экинчи күнү болсо нолдон баштап миллион, миллиардка чейин айтканды үйрөнөсүздөр. Хотя телефон номерди бизде башкача айтса, англис тилинде башкача айтат. Бирок билесиздерби, аябай эле оңой да англис тили. Аны только сиздер жакшы билген адамдан үйрөнүшүңүздөр керек. Ооба, тамга, мисалы үчүн, азыр саат 9дан 15 мүнөт өттү. It is a quarter past 9 p.m. Же болбосо азыр саат эртең мененки ровно 6 болду. It is 6 o'clock a.m. Ушул сыяктуу кылып жөн эле сүйлөп баштайсыздар. Ар бир сабактан ушинтип англисче сүйлөп баштайсыздар. Ал эми элестетиңиздер, бир ай бою сиздер ушундай сонун, күчтүү сабакты ар бир сабактан результат алып атсаңыздар, бир айда сиздер болбогондой англис тилдин результатка жетесиздер, англис тилинин базасын үйрөнөсүздөр. Ооба, өзү негизи бул курс өзү ажиотаж боло турган курс да, бир баардыгы түшүнө бербейт. Бирок бул жакта көбүнчөсү, билесиздер, мындай акылдуу, өзүнүн чыныгы өзүн баалаган же болбосо балдарына бир инвестиция кылайын деген ага эжелерибиз жазылгандар аябай көп. Хотя бирок с одной стороны мне жалко, потому что башка ушул сыяктуу курс, мотивационный деп айтайынчы, курстар ажиотаж болуп сатылат го. Бул курс андай сатылбаса да, бирок өзү өтө 15 000, 20 000 сомдон сатылган курс. Хотя менде ошондой эле сатылат чет өлкөлүктөр. Менде прям аябай 6 ай вперед, 7 ай, ар кандай. Мен эме, саатты алып койбоңуз, берип койбоңуз башка бирөөгө деп, ушундай вперед сатып алышат да. Ал эми мен сиздерге болсо орозо күнүндө ушундай группа менен өтөйүн, ушундай арзан баада, баардыгыңыздардын чөнтөгүңүздөргө туура келсин. Бул курсту ар бир алышыңыздар керек, бул курстун даамын татып көрүшүңүздөр керек. Анткени мен ушунчалык, мен баарына мындай үйрөткүм келет да, канчалык англис тили оңой жана бат үйрөнсө болот, англис тилинде кантип оңой сүйлөсө болот. Даже элементарно өзүңүздөрдүн аттарын документке туура жаза албаганда мен ушунчалык кейип кетем да. 10 жаштан өйдө ар бир адам жазылса болот. Хотя 50, 60 жаштан өткөн эжелер да көбүрөөк жазат да мага: «Мен жашым өтүп калды, памятим аябай жакшы эмес, анан жазылсам болобу?» деп. Памятиңиз, наоборот, аябай жакшы болуп баштайт. Сөздөр жаттайбыз бул жактан, ар бир күнүнө бир 10, 20дан сөз. Хотя биз жаттабай туруп жаттайбыз да англис тилин. Мен сиздерге «Жаттап келиңиз» деп эч качан айтпайм. Мен просто өзүңүздөр, мен опытымдан билем, мен только биз перевод кылабыз, которгон сайын жөнөкөй сөздөрдөн баштап которобуз. Хотя биринчисинде мен айтып турам, бул сөз бул жерде мынтип которулат, бул сөз бул жерде мынтип которулат деп атып, уже сиздер кантип могу практика кылып жатып эле, кантип англис тилинде көп сөздөрдү жаттап алганыңыздарды билбей каласыздар. Давайте, курска келиңиздер, болгону бир аз эле убакыт калды, успеть этиңиздер. Телефон номери экранда, WhatsAppка жазыңыздар. Кийинки курс уже март, май айында болот. Көрүшкөнчө.